Бизде партия деген түшүнүк жок. Америкада атасы менен энеси республиканец болсо, баласы демократтан келин алайын десе, чатак чыгат үйдө. А бизде, кыргыздарда, атасы СДПКда, энеси республика ата журтту, күйөө баласы бир баягы биргеде баш шарт бир болду. Мүмкүн, силердики өтүп кетсе, бизди тартып аласыңар, биздики өтүп кетсе, силерди караштырабыз. Жарашпайт. Жагабы, жакпайбы, кандай кабыл алсаңар, ошондой кабыл алгыла. Кийин тан бересиңер, абдан туура айткан экен деп. Бизге жарашпайт, болбойт. Кыргыздын өзү табияттан ар жактан партия бар, 40 партиясы бар. Бул чатак. Ал партиянын уставы дагы чатак. Өзгөрүлүп турат. А мынабул партия, бул баланын оюнчугу да.